Салам, менин атым Азизбек Озбеков. Мен бул видеодо силерге Билимот KG платформасынын жөнүндө толук маалымат берип, кантип колдонуу керек, курстардын кандай түрлөрү бар, кантип регистрация болобуз, ошолор жөнүндө айтып берем. Алгач өзүм жөнүндө айта турчу болсом, өзүм мектепти 2016-жылы аяктагам. Ошол жылы ЖРТ тапшырганда 226 балл менен алтын сертификатка жетишкем. Кошумча химия предметтик тестинен 142 балл болгон. Химия олимпиадаларына, республикалык олимпиадалардын жеңүүчүсү, эл аралык олимпиадаларга дагы катышканмын. Учурда Түштүк Кореянын Улсан улуттук илимдер жана технологиялар институтунда, университетте акыркы курста окуп атам. Жана билесиңер, ситуация эмне, ковид болгондуктан, акыркы жылы биз эмне окуп атабыз? Онлайн окуп атабыз. Мен үчүн жаман эмес, мага оффлайндан көрө жакты. Бирок биринчи, экинчи курс, үчүнчү курстарды оффлайн окугандыгым үчүн мага ыңгайлуу болду. Анткени химия окуганда, билесиңер, эмнени кармап көрүш керекпиз? Реакцияларды кылып көрүш керекпиз. Онлайн менен оффлайндын баары бир айырмасы бар, бирок биз каалаган сапаттуу курстарды оффлайн таба албашыбыз мүмкүн. Ошондуктан оффлайнга баргандын дагы бир кыйынчылык жагы: белгилүү бир убакытта барыш керексиң, балким, сен жашаган аймакта жакшы курс, жакшы мугалим жок болуп калышы мүмкүн дегендей көйгөйлөр бар. Ошондуктан биз Билимот KG платформасын жасадык. Бул жакта биз математика боюнча жана химия боюнча эң мыкты видео курстарды, тесттерди, сынамык тесттерди жасадык десем болот. Силер каалаган убакытта 24/7, күнү түнү кирип туруп, видео тесттерди көрүп, видеолорду көрүп, тесттерин иштей аласыңар. Математика боюнча биз өз алдынча окуйсуңар. Бул кандай болот? 30га 27 тема бар, үч сынамык тест бар. Андан сырткары дагы төрт сынамык тест өзүнчө сатып алып окусаңар, жазсаңар болот. Сайтка кирип, регистрациядан 100% бекер өтүп, регистрациядан кийин математика курсуна барып туруп, математика бешинчи, алтынчы класс деген бар, бул эң жөнөкөйгө көбүрөөк басым жасалган. Анан кийин болсо математика жалпы бар, бул негизги тесттин математикасы, эң жөнөкөйдөн баштап баары камтылган. Буга болсо экөөнүн бирөөсү, кааласаңар, экөөнү тең кирип көргүлө. Анан кийин бекер окуу дегенди басып туруп, эмне кыласыңар? Бекер видеолорду көрсөңөр болот. Сары ачкыч менен болгондор жабык, бекер көрүүнү бассаңар, башындагылар ачылат. Анан силерге курс жакса, сатып алып окусаңар болот. Кандай болот? Видео сабактар бар, видео сабактардан кийин тест бар, тесттерди иштейсиңер, анан жоопту көрүү бар же дароо текшересиңер. Анан чыгарылышын көрүү десеңер, астында түшүндүрүп берет, мынтип, мынтип чыгарасыңар деп. Математика видеобуз, химия видеолордо дагы ошондой эле. Химияда мындай өзүм дагы астында көрүнүп турам. Өз алдынча окуганда ушундай. А группа менен окуганда кандай болот? Группа менен окуганда химияны быйыл тест кылып көрөлү дедик. Эмне үчүн? Анткени кээ бир окуучулар сатып алып деле, сатып алгандан кийин деле окубай коет, баштайт дагы, бир убакытта калтырып коет. Ошон үчүн биз эмне кылган атабыз? Группа менен ар жумада бир канча жолу суроо жооп кылып, анан жуманын аягында кайсы темага келдиң, тесттерди иштеп атасыңбы деп сурап, текшерип, кошумча тапшырма бир аз берип, анан кийин болсо экзамен алып турабыз. Ал экзамен дагы ошол видеодо өтүлгөн эле нерселер, тестте, видеолордон кийинки тесттердеги нерселер, ошолор берилет. Демек, группа менен окуунун өзгөчөлүгү эмнеде? Балким, силер түшүнбөгөн нерсеңер болсо, группа менен окусаңар дагы, өз алдынча окусаңар дагы, менден сурай бересиңер. Группа менен окугандыкы силерди көзөмөлдөп, контролдоп туруу. Группада 20 адам болот. Группа толугуча учурда сентябрда бир группа башталды, октябрда бир группа башталды, бирок группанын саны 20 адамга жетмейинче жаңы группа башталбайт мындан кийин. Ошондуктан эмне болот? Силер группанын ачылышын, жаңы 20 адам толук төлөп окуй турган убакытты күтүп калышыңар мүмкүн. Кааласаңар, антип күткүлө, өз алдынча окусаңар дагы боло берет. Экөөнүн айырмачылыгы ошол жерде. Эми курстарды кантип сатып алабыз? Ал үчүн биз 0776 98 12 00 номерине Элсом аркылуу, Баланс KG аркылуу же бирдик, единица салап төлөп туруп алсаңар болот. Силер жашаган жерде терминал жок болсо, анда эмне кыласыңар? Единица салып туруп эле, биздин ушул менеджердин номери, ушул номерге салып, анан ушул номерге WhatsAppтан же Телеграмдан жазсаңар болот. Чекти жөнөтөсүңөр же жазасыңар, мен саат ушунчада салдым деп туруп, анан логиниңерди айтып туруп, кайсы курсту алып атканыңарды айтсаңар, силерге биздин менеджер эмне кылып берет? Курсту ачып берет. Анан каалаган убакытта 24/7 көрө бересиңер. Башка кошумча суроолор болсо, ар дайым жооп бергенге даярбыз, бизге кайрылсаңар болот. Bilimot.kg, номерибиз 776 98 12 00. А дагы бир нерсе: Ютубтагы видеолор биздин баардык видеолор деп ойлогондор дагы бар. Андай эмес. Биздин Ютубта аз эле видеобуз бар, бир 10%га, 5%га жетпеген видеолорубуз бар. Сайтта баардык видеолор толтура, анан тесттер дагы ошол жакта. Андыктан эгер силер бул видеону Ютубтан көрүп атсаңар, сөзсүз биздин сайтка кирип көргүлө.